Салам, каналыма кош келдиңиз. Бүгүнкү түрк тили сабагыбызда түркчөдөгү баалаштарды үйрөнөбүз. Даяр болсок, баштайлы. Баалаштар дегенибиз сөз менен сөздү же болбосо сүйлөм менен сүйлөмдү бири бирине байланыштыруучу, бири бирине кошуучу сөздөр. Азыр биринчи сөзүбүз "ve". "Ve" дегенибиз кыргызча "жана" деген сөздү билдирет, маанини билдирет. Мисал катары: мен жана сен, апам жана атам. Бул жерде түркчө мисал келтире турган болсок, биринчи сүрөттө "Kardeşim ve ben ders çalışıyoruz", бир тууганым жана мен сабак кылып жатабыз. Bugün akşam dayım, teyzem, halam ve amcam bize geliyorlar. Бүгүн түркчө, инглизче ve matematik derslerimiz var. Ал эми экинчи сүрөттө "Hasan ve arkadaşları okula gidiyor". Hasan ve arkadaşları okula gidiyor. Хасан жана достору мектепке бара жатышат. Бул жерде "ve" дегенибиз "жана" деген болду. Ал эми кийинки баалаштарыбыз ama, fakat, lakin. Бул үч сөздүн негизи мааниси бирдей, кыргызча "бирок" деген маанини билдирет. Мисалы: Kitabım var ama defterim yok. Китебим бар, бирок дептерим жок. Çok çalışıyorum fakat anlamıyorum. Өтө аракет кылып жатамын, бирок түшүнбөй жатам. Bakıyorum lakin görmüyorum. Карап жатам, бирок көрбөй жатам. Halam var ama teyzem yok. Эжем бар, бирок тайэжем жок дейт. Жогоруда айтып кеткенимдей, бул үч сөздүн тең мааниси "бирок" деген маанини билдирет. Үчөөнү тең колдонсоңуздар болот бири биринин ордуна: ama, fakat, lakin. Достор, кийинки баалач сөзүбүз "çünkü". "Çünkü" дегенибиз кыргызчасы "анткени", "себеби" деген маанилерди билдирет. Мисалы, биринчи сүрөттө мисал келтирилгени: Ders çalışıyorum çünkü yarın sınavım var. Ders çalışıyorum, сабак кылып жатамын, çünkü, анткени, yarın sınavım var, эртең экзаменим бар. Экинчи сүрөттө Ayşe hanım çalışmıyor çünkü o ev hanımı. Ayşe ханым çalışmıyor, иштебейт, анткени ал үй кожойкеси. Кийинки мисалдарды окуй турган болсок: Yazmıyorum çünkü kalemim yok. Жазбай жатам, анткени калемим, ручкам жок дейт. Tahtayı iyi görmüyorum çünkü en son sırada oturuyorum. Дасканы жакшы көрбөй жатам дейт, анткени эң акыркы партада отурам дейт. Bugün okula gitmiyorum çünkü okul tatil дейт. Бүгүн мектепке кетпейм, барбайм дейт, анткени каникул. Ал эми кийинки баалачтарыбыз бул "да", "de". Мисал окуй турган болсок, биринчи сүрөттө Ben de memnun oldum. Мен дагы memnun болдум. Башкача айтканда, "да", "de" дегенибиз кыргызча "дагы", "дагы" деген маанини түшүндүрөт. Мен дагы, сен дагы, апам дагы, атам дагы деген сыяктуу. Башка мисалдарды окуй турган болсок: Sen de gel, сен дагы кел, Sen de konuş, сен дагы сүйлө, Yusuf da yazsın, Юсуп дагы жазсын деген сыяктуу. Эгер жаңы тема түшүнүктүү болгон болсо, ушул тапшырманы жасайлы. Бул жерде бош орундуктарга үйрөнгөн баалаштарды коюп чыгабыз. Башкача айтканда, алар ve, ama, çünkü, da, de, fakat. Мисалы, биринчи сүйлөмүбүздө Ali burada, Hatice burada değil. Ali burada ama Hatice burada değil. Мааниси: Ali burada, Али ушул жерде, ama, бирок, Hatice burada değil, Хатиже бул жерде эмес. Бүгүнкү сабактын жаңы сөздөрүнө hafta күндөрүн, апта күндөрүн үйрөнөбүз. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi – дүйшөмбү, salı – шейшемби, çarşamba – шаршемби, perşembe – бейшемби, cuma – жума, cumartesi – ишемби, pazar – жекшемби. Урматтуу үйрөнүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Буюрса, кийинки сабактарга да жолугушканга чейин жакшы калыңыздар. Каналыма жазыла элек болсоңуз, жазылууну, бүгүнкү сабакка лайк басууну, ошондой эле өз ой пикириңизди жазып калтырууну унутпаңыз. Сонураки дерстерде көрүшмөк үзөрө, hoşça kalın, bye bye.